Бул гидропоника малга эң сапаттуу тоюттардын бири болуп саналат. Буну баштаганына бир жыл болду. Быйыл кыштата малыма берип чыктым. Бунун эффективдүүлүгү аябай жогору экен. Бул сүттү көбөйтөт экен, сүттүн каймактуулугун көбөйтөт экен. Анан мен билгенден уй кадимкидей кыш болсо дагы жүнү жылтылдап өзү эт алганга эт алып баштады да өңдүү болду уй. Анан бул гидропониканы неметүүнү бир сыйра айтып коеюн. Бул полиэтилен немеси идиши атайын даярдалган. Мунун алдында тешиги бар бул жерде. Вот буяктан битке уклон болуп турат, суу куйганда суунун баары тең агып кетиш керек. Бул эң биринчи буудайды же арпаны же бурчакты баарынан гидропоника болот. Ошолордун үрөөнүн тазалап алуу. Жарты журтусу жок, ичинде башка уруктар болбош керек, баары таза болуш керек. Андан кийин аны сууга таптаза кылып жууш керек. Жуугандан кийин бир идишке салып чака же болбосо ушундай полиэтилендер немелер бар, таштектер ошого салып бир сутка коюп коюш керек сууга. Суудан чыгарып туруп бир суткадан кийин алып жанагы эле мүшөккө суусун сарыптырып коюп койсо бул өнүп жарылып апапак болуп чыга баштайт. Ошондон кийин бул тарелкаларга салабыз. Салгандан кийин күндө 4 маал же 3 маал сугарып туруш керек. Эртең менен түштө кечинде жатарда. Аябай көп муңдуулук болсо бул биртке өңкө болгондуктан суу чыгып кетет. Если суу мындайраак болуп бул жерге туруп кала турган болсо бул көгөрүп осложнение болуп кетиши мүмкүн да, өзмөй калышы мүмкүн. Ошол себептен сөзсүз түрдө битке уклон болуп суусу агып кетиш керек. Андан кийин бул акырындык менен чыгат. Бул 7 күндө даяр болот. 7 күндө нормалары болуш керек. Жылуулук 18 градустан 20 градуска чейин үйдүн температурасы болуш керек. Таза аба келип туруш керек. Нымдуулук 65% болуш керек. Күн сөзсүз түрдө керек. Күн если караңгы үй болсо, күн жакшы тийбей турган жер болсо, жанагы ак светодиодный лампочкалар бар, ошолордон жарык берип койсо эле күндүн ролун аткарат. Бирок аны сөзсүз түрдө 20 сааттан кийин өчүрүш керек. Бул өзүн укташ керек. Бир 3-4 саат постоянный күн болсо, өсөм деп аракет кыла берет. Ошон үчүн укташ керек да. Светти өчүрүп коюш керек жатарда түнкүсүн. Мисалы бунун негизи мындай алып караганда 24 квадрат чарчы метр жерден 1 гектар жерге өсчү даамды алып койгонго мүмкүн. Постоянно ошол алынып турат. Бобонуку 60-40, буга деген 700 грамм, 600 грамм гана буудай салынат. Буудай кесинде тартып туруп, аны нымдап салганда ошо 600-700 грамм. Бул 5 килограммдан 6 килограммга чейин менден чыкты да. Быйылкы немеде 6 килограммга чейин ошол 700 граммдан 6 килограмм, 5 килограмм тоют алдым. Тоют аябай жакшы болот экен, малга аябай сиңимдүү болот экен. Мунун алып барып салганда малга неме турса, жем турса, жемден биринчи муну жейт да, андан кийин анан жем көтөт. Жагымдуу да. Жапжашыл болуп турат. Кыштын күнү эч кандай жапжашыл нерсе жок да, ошон үчүн дагы аябай жагымдуу болот экен малга. Муну мындай кылып кесип-кесип эле 4 чарчы кылып эле салып коёт. Так, мисалы 1 гектар жерге мындай орто эсеп менен алганда 40 000 сомдун тегерегинде чыгым кетет. Сууга атты, тигинеси, бунусу бол, тоюш өстүрүш үчүн. Бул жерде болсо буудай эле керек, үрөөнү. Калганы бүт эле өзүңүздөн да. Суу аябай эле аз кетет. Мисалы могул бир күндө ошо 1 литр суу менен болот да, 1 литр суу жетет. Бул аябай эле арзан болуп калат да. Ошол 40 000 сомду бир 3 000-4 000 сомдун тегерегиндеги эле немеден таап койсоңуз болот да ушуну.